Amnesty International el aralık munapıs uyumu dünyada kuralduğu jañjaldar küçögөнү, adam hukukları odono buzulup jatkanı тууралуу жылдык отчётун жарыялады. Документтеги баяндамада 150'den aşık мамлекеттеги hukuktuk авал жана анын ичинде Кыргызстандагы адам hukuklarının жагдайы тууралуу маалымат берилген. Чек арасыз кабарчылар эл аралык уюму түзгөн 2023 жылдагы басма сөз эркиндигинин индексинде Кыргызстан 50 позицияга төмөндөп 180 өлкөнүн ичинен 122 орунга түштү. Аталган уюм 2023 жылы кыргыз бийлиги өздөрүнө карата сын пикирлерге, нааразычылык акцияларына каршы күрөштү болуп көрбөгөндөй күчөткөнүн белгилеген. Интернет тармактарында бийликти сындаган активисттер, журналисттер токтоосуз камалып, негизсиз айыптар тагылып, жана алар адилетсиз соттук чечимдерге туш болуп жатканы айтылган. А койлган аппайса эмне дейсиң? Это абсурд. Абсурд. Не согласен. Биз ошо журналисттик ишмердүүлүгүбүзгө эле байланыштуу бардык. Единственный кормилец болчу, үйдө отурам, бала мен еще я беременна. Анын бардыгына факты жок, эч кандай далил жок, ал күнөөлүү күнөөсүз экен. Бул кылмыш иш бир эле лингвистикалык заключение кортундусу менен козголуп атат. Эл аралык мунапыс уюмунун баяндамасында мамлекеттик эмес эркин маалымат каражаттарынын ишмердүүлүгүнө бут тосуулардын күчөгөнү. Өткөн жылы сентябрда бийлик тарабынан көз карандысыз клооп медиасы кысымга кабылып, сайттын бөгөттөлгөндүгү мисал келтирилген. Сентябрда Маданият министрлиги клооп медиа көз карандысыз коомдук фондунун сайтын жаап салган. Бул чечим улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет оппозициялык саясатчынын ишмердүүлүгү тууралуу макалада кыйноого алынган деген жалган айыптоолор камтылганын билдиргенден кийин кабыл алынган. Аны менен катар эле бийликтин кемпироват боюнча жүргүзүлүп жаткан саясатына каршы оюн ачык билдирип чыгышкан 30га жакын адам куугунтукка кабылып, абакка камалганы сынга алынган. Бул саясий туткундар өздөрүнүн конституциялык укуктарынан пайдаланганы үчүн ушундай жагдайга туш келгени белгиленген. Мындай мыйзамсыз процесстерге биз катышпайбыз, иши менен таанышпайбыз. Эртеден баштап мөөнөтсүз ачкачылык жарыялайбыз. Кыргыз Республикасынын президентине, жогорку кеңешине, эл аралык уюмдарга биздин башка аргабыз жок калды. 2022 жылы октябрда кыргыз өзбек чек арасындагы кемпироват суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин билдирген 27 саясатчы, активист жана укук коргоочулардын иши дээрлик 7-8 айдан кийин, тагыраагы 2023 жылы июнь айында сотко өткөрүлгөн. İçki İşler Ministerliğinin tergöö başkarmalığı kozgolgon işke jaşıruun grifin koyup, ayıptalgandardı birlikte basıp alууга hareket kılgan dep aytuuda. Şektelgendер муну бийликтин куугунтугу катары сыпатташат. А бийлик ээлери эч кандай куугунтук болбогондугун, алар мыйзам бузбагандыгын кайталап келет. Эл аралык мунапыс уюмунун баяндамасында СИЗОдо адам укуктары тебеленип, жагымсыз шарттагы камераларда кармалып тургандыгы, өз учурунда медициналык жардам көрсөтүлбөгөндүгү, үй бүлөсү жакын туугандары менен жолугушууга, телефондон сүйлөшүүгө уруксат берилбегендиги сынга алынган. Кемпироват окуясы боюнча айыпталган 16 адам үй камагына которулса, 11 адам кыйноого же башка катаал мамилеге тең келе турган шарттарда камакта калган. Ал эми мамлекет башчы Кыргызстанда адам укугу тебеленбегендигин, Кыргызстанда сөз эркиндиги бар экенин кабар агенттигине билдирген. Кыргызстанда сөз эркиндигин чектей албайсың, ага эл жол бербейт. Кыргызстандын эли илгертен сөз эркиндиги менен жашап келген эл. Мындан ары да сөз эркиндиги менен жашай берет. Сөз эркиндиги жок дегендер, сөз эркиндиги деген терминге жамынып алып, каалаганын кылып келгендер. Сөз эркиндигине жамынып алып, өлкөгө бүлүк салууну пландап жүргөн ЛЖ мекенчилдер. Уюмдун баяндамасында 2023 жылы шаардын борбордук бөлүгүндө митинг өткөрүүгө тыюу салуу мөөнөтү узартылганы айтылат. Ошондой эле коомчулуктун жана эл аралык эксперттердин сындаганына карабастан, былтыр октябрда Жогорку Кеңеш чет өлкөдөн каржыланган бардык уюмдарды чет элдик өкүл катары каттоодон өтүүгө милдеттендирген мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алганы баяндалган. Белгилей кетүүчү жагдай, аталган мыйзам Жогорку Кеңеште кабыл алынып, президент ага кол койду. Мындан сырткары эл аралык уюм шаардагы жашыл аймактардын бузулуп жатканын, кышкысын жылытуу үчүн таштанды материалдардын колдонулушу, автоунаалардан чыккан газдардын көбөйүшү, Бишкектин дүйнөдөгү абасы булганган кир шаарлардын алдыңкы катарына кирүүсүн шарттаганын сынга алган.